Ассалому алейкум, достор, туугандар. Чөкөр тай менен бир күрөң тайдын маалыматын айтуу үчүн Эламандын жанына келдик, туугандар. Кара чөкөр, мындай чөкөр ат чыга элек болчу. Кара чөкөр экен. Эламан азыр маалыматтарын айтат, каяктан келген, кандай тайлар, породалары кандай. Анда эмесе биз менен чогуу туруңуздар. Эламан, ассалому алейкум. Тынчсыңбы, Эламан? Көптөн бери тай чыгара элек элек, Эламан. Ооба. Жалаң чоң аттарга өтүп кеттиң эле. Ушу энчиге алган тайлар бар эле. Ошолорду. Мына чөкөр жанагында падышаны тартып атканда жанында жүргөн беле, а? Бир ай, 1,5 ай болуп калды келгенине. Ошодон бери. Муну ошо энчиге алып келген эле өзүчө. Эме. Катардагы чөкөрлөрдүн бири. Ооба, айгыра коебуз, чоңойтабыз деген ниет менен алып келип, багып жүрдүк эле. Анан карасам, айгырга өзүмдө дагы бир чөкөр бар го. Ошону коюп калсам деп, анан дагы бир европа алып койдум да. А, Сласкаданбы? Ооба, Сласка. Кичине тыйын жетпей, анан ошо майда тайларды сатканын чыгардым. А, бул чөкөрдүн жашы кандай? Каяктан келген? Бул ошо неме да, 1 жаштан өткөн да эми тай да. Тай. Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтын чөкөрлөрүнөн. Ооба, Жалал Абадта ошо Аксы, Ала Бука жактардан келген да. Аксы жактан. Өзү негизи Аксыда дагы бияка жетелечи, неме, бияка жетелесең ким? Бияка жетели. Мына. Бою канча чыгат? Бою 45тин тегереги болсо керек. 45тин тегереги. Ооба. Мына, достор. Так. Бул азо окшойт, а? Азо. Мына, достор, азоураак тай экен. Малдын нараканын. А, туяктары таза. Буту колу таза, өзү энчиге деп алып, муну биз алган маалда жолдо келатканда эле через Өзгөн келген, Өзгөн базарына келген. Өзбекстандан келген соодагерлер жакшы пайда берген. Берген эмессиң. Ооба, биз эми энчи кылабыз деп берген эмеспиз. Бир айдын нарагында келди да мага келгенде. Эми буну үйрөтүп, минип башташ керек экен, а? Ооба, эми бул 1 жашардан өткөн тай да. Азыр тишин көрсөтөбү? Жок, жаман азо. Азо. Ооба. Мына, достор, чөкөр. Баасы канча? Баасы, мен келген баасын эле айтып коеюнчу, Замир ака. Тайлардыкын ошентип айт эми. Ооба. Бул мага өзү негизи келип, ошо расходу менен 130 миңге түшкөн. 130 миңде турат. Ооба, 130 миңге келип түшкөн ошо. А, түшкөн, а? Турат. Эми кудай кааласа, ошонун үстүнө пайда бере беришет. Ошол маалда жакшы пайда беришкен, Замир ака. Ошол маалда мага 125 миңге келген, 2000 сомго жүктөтүп келгенмин да. Нарак бирак болуп, ошо 130 миңге түшүп калган ошол. А, мына жигит кетип калды го. 130 миң деп турат кыскасы. Ооба, 130 миңге келип түшкөн. Мына, достор, биринчи номер. Пайда бере беришет. Чөкөр 130 000 сом. Кийинкиге өтөлү, э, Эламан? Кийинки, а. Эми бул Чоң. мындан чоңураак окшойт. Ооба, мен метрде калайын, 1 метрге да салып турат боюнча. Жашы кандай мунун? Жашы ошо 1 жаш, июнда туулган неме да, тай да. Метрде каяктан метр? Мына, туугандар. Жерде кашка. Бунун бою чоңураак экен. Бою чоңун азыр өлчөп көрсөтөбүз, туугандар. Андан кийин баасы айтылат. Баштай бер, э? Метр ошондо примерно канча болуп калат дейсиң? Метр тартып көрдүк, Замир ака. 55. 55 чыкты. Ооба, 55. Жетип барабы экен, а? Барып калат, э. 1,55, жашы июндагы туулган кулун деп алган элек. Бул дагы энчилерден. Ошондо бул толук жашы кунан боло элекпи? Жок, ака, бул 1 жаштан эми өтүп, 1,5 жашка бар элек да бул. 1,5 жашка бар элек. Ооба. Мына июнь өткөндө эми 3-4 ай эми болду. Теги кандай бунун теги? Тиги Европа аргын деп келген эми, Европанын неменин аргын, бирок өтө курч жылкы да. Жакшы ат болгудай, а? Ооба. Анан келгенде эле ошо баягы 10дон 15тен тай келген маалда келген эле. Бул тишин көрбөйлүбү? Болду, көрө беребиз. Ошолордун арасында келгенде мунун характерин жакшы көрүп алып калган элек. Энчилер экен да экөө тең, а? Так. Бул кличкасы бар эле да. Кличкасы эмне? Бул кличкасы Псих. Псих. А. Вообще турбайт да. Балды, балды, жөн эле коер, жөн эле коер. Мына, достор. Бул адамга да салып ийет. Турушу да жакшы экен, а? Ооба. Форма. Форма. Мүчө. Мүчө келишкен, казыктары. Тай. Кочкор тумшук. Психтин баасы канча? Психтин баасы ошо 210 000 болду. 210 000 сомго. Келген баасын айтпайсың. Келген баасын бүгүн келгенде 4 ай, 3 ай, 4 ай болуп калды да. Бизге 1 жашка толбой келген, Замир ака. Баягы тайларың келгенде келген экен да. Жазында келген. Түшүнүктүү. 210 000 сом. Ооба. Кеми бар. Ат кылам дегендерге жакшы. Ат кылам дегендерге жакшы. Азыр эле анча мынча кунанды уят кылат, Замир ака. Бою анча мынча кунанды уят кылат. Бирок бою чоң экен. Байболсунга салыштырып эле неме кылса болот. Баягы ошондо чөкөр экөө тең экен да почти. Жашы тең эле, бирок просто бунун бою бийик. А, түзүк, түзүк, түзүк. Мына, туугандар, Псих экинчи номер болду, 210 миң сом болду, туугандар. Жегендери жакшы, туяктары таза. Ооба, бизге эми бул баягы немеден өткөн. Испытаниядан өткөн. Испытаниядан өткөн, а? Ооба. Менин Түшүнүктүү. аттар аз дегенде бир ай 15 күн жүрөт да. Уже полный немесин билип коет экенсиң да. Азы деген 15 күн жүрөт. Алып келип шашпай анан продажага коебуз да. Мен өзүм кыйла кызыктым, Замир ака. А, бербей атабы? Жок, менде кичине каражат жок болуп атат, ака. Байболсун бир 2 айдан бери жабышып жүрөт. А, болду, болду, болду. Эми соодага береке болсун. Кимге насип кылса дагы, жакшы аттардан болсун экөө тең, а? Рахмат, Замир ака. Тынч болгула. Тапшырайлы эми. Эсине бергиле эми. Ооба.